Ар бир жандын тагдыры бар маңдайда. Андан качып кутулууга барбайла. Баш ийеби сыноолорго берилген башка өмүрдө баштаганга алгайда. Кээ бир жандын эч ким билбес сыры бар. Көп күлгөндүн көздөрүндө муңу бар. Каршылашып жүрүп өтөт экен биз көңүл сүйгөн сөз таба албай жалынар. Ыңга алайбыз бул жашоого гүл ачып. Өкчөй төмүр өкүмүнө сынатып. Арман кылып өксүп ыйлап калышат адамдарда токтогондо убакыт. Мезгил санайт бетке салган бырышын. Билбейт эч ким акыркы дем чыгышын. Ажал гана саатын карап тууралайт. Ал келгенче жакшы сөз айт сунушум. Ойно, жаша, күлгүн, сүйлөш кайгыңдайт. Байкадың го өмүр өчүп жайжылбайт. Ар мүнөттө жаркырата жашагын кеткен жандар кайра кайтып кайрылбайт. Тагдыр деген сенден кыйын, сенден шок. Кечеки күн мен мына деп келген жок. Унутулат мезгил сызып көп нерсе, унутпагын бүгүн көргөн эртең жок. Акбар Кубанычбеков, кечикпе.